Аянанын ВИЧке чалдыкканын эми бүт мектеп билди. Көптөгөн тааныштары жана колдоочулары андан баш тартышты. Бирок көп учурда мындай көрүнүш ВИЧке чалдыккан адамдарда эле кездешпейт. Адамдар ар кандай. Бирөөлөр ВИЧтин айынан, дагы бирөөлөр жакырчылыктан, кээ бирөөлөр келбетинен куугунтукташат. Бирок ар бир адам сый урматка татыктуу да. Эгерде мектепте мени ВИЧ илдети менен кабылганымды билип туруп мага добуш беришсе, анда мектепте куугунтукталган ар бир окуучу мыкты жашоого татыктуу экендигин билишет. Айтсаңыз, сизде да башкалардан айырмаланганыңыз үчүн сизге орой мамиле кылган учур болду беле? Бул окуяга жооп калтырып, билдирүү жазыңыз. Балдар, биз ар бирибиз мыкты нерселерге татыктуу экендигибизди билишибиз керек. Башкаларга окшобосоңуз дагы, сиз боорукерликке жана сый урматка татыктуусуз. Эгер азыр сизге кыйын болуп жатса, демек, сиз жалгыз эмессиз.